Кемпир жана тоок. Тамсил. Кемпирдин жалгыз тоогу болчу. Күн сайын эртең менен тоок кемпирге бирден жумуртка тууп берчү. Бир жумуртка кемпирге аздык кылды. «Эгерде мен тоокко эки эсе көп жем берсем, тоок мага күн сайын экиден тууп берсе керек», – деп ойлоп, кемпир тоокко көп жем бере баштайт. Бирок тоок бат эле семирип кетип, туубай калат. Бул тамсилдин мааниси: барга шүгүр кыл. Барга шүгүр кылуу – бул бактылуулуктун себепчиси болуп эсептелет.